Ар бир адам максатына жетүү үчүн талыкпаган эмгек жана күч жумшалат. Ал эми эмгек кылсаң жашыңдан дөөлөт кетпейт башыңдан демекчи, азыркы жаштарыбыз кол кушуруп олтурбай, жүйөлүү студенттер көп экендигин далилдегиси келген каарманыбыз жөнүндө баяндайбыз. Кызыбыз Шербет учурда Калый Молдабасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын 3-чү курсунун студенти. Ал кичинесинен ыркүүгө жакын болуп, мектеп жашынан тарта музыкага аралаша баштаган. Бир гана музыкалык аспаптарды ойноо менен чектелбестен, үн жаатында да вокалдан сабак алып келет. Шербет музыка тармагынан алган билимин өзү гана үйрөнүп чектелбестен улуттук аспап комуз күйлөрүн кантип чертүүнү башкаларга да үйрөтүп келе жатканына 5 жылдын жүзү болуп калды. Алгач бул чечимди кабыл алууда жүрөксүнсө, бүгүнкү күндө окуучулары көбөйүп, өз чыгымдарын толук каржылап калган. 3-чү курстан баштап Беликов Абдыкадыр деген агай учурдан пайдаланып, ошого ыраазычылыгын билдирип кетмекчимин. Анткени ушул агай көп нерселерге түрткү берди. Ошол жана жекече сабак берүү курсундагы ошол өзү баштап берген да. Анткени ошол маалдарда 3-чү курстарда деген айтып калды. Ай Шербет кызым деп кээде ушинтип айтып калчы. Сен деген эмнеден жекече сабак берүүнү баштасаң болот. Комуздан баягы ноталарды өзүштүрүп калдым. Гүлөрдү баягы бөлүштүргөнү билип калдым. Гүлөрдү болсо дагы мындай окуп калдым. Түшүнүп калдым дегенде анан башында бир аз коркунуч туудурду да. Анан жок агай десем, жок сен бересиң башта деп үмүт койду. Анан макул деп өзүм дагы баягы шир алып сабак берүүнү туура көрдүм да. Анан корккон жокмун бул иштен. Өзүмө дагы баягы сабак берүү деген жагат да. Окуучуларынын көпчүлүгү мектеп жашындагы жаш жеткинчектер болгондуктан алар менен иштешүү, ар бири менен тил табышуу оңойго турбаарын айтып, бирок көңүлүнө жаккан ишти аткарууда мындай майда барат нерселер этибарга алынбарын билдирди. Башында бир аз кыйыныраак болуп калат. Мисалы деген биринчи класста бир окуучу болуп калат да, ал деген кичинекей болгондуктан аны кээде алдап, кээде соротуп, кээде баягы урушайын десең баягы мүнөзү дагы эме дагы калыптана элек болуп калат да. Анан ал менен баягы методикасын өзүн методикага салып, мугалимдердин методикасын колдонуп, анан ыкмасын колдонуп деген да, ошол менен үйрөткөнгө туура келет да. Музыкалык аспаптардан сабак өтүүдө басымдуу бөлүгү балдар болгондуктан үйүнө барып үйрөтүүгө туура келет. Ал эми биз Шербет менен биргеликте комуздан сабак алып жаткан окуучусунун үйүнө барып кайттык. Анда 3-чү класстын окуучусу Алтынай бир топ күйлөрдү үйрөнүп, ийгиликтерди жаратып калган. Мага комуз жагат. Мен 2 ай комузда ойнойм. Канча күн үйрөнүп калдың? 4-5 күн уже үйрөнүп калдым. Ойма айтсаматсың, Алтынай. Келем сен өзүң чертпетчи, э? Чоң ансамбль кылып черттик, эми сен. Шербеттин комузду үйрөтүүдө бала менен тил табыша билгендиги жана ишине так жоопкерчилиги ата энелердин купулуна толгон. Кызым комузга аябай кызыгып комуз ойнойм деди. Анан кийин сураштырдык, ким жакшы мындай репетитор деп азыр айтабыз го, ким жакшы үйгө келип мындай жакшы комузду үйрөтөт деп сураштырып, анан Шербетти таптык. Шербеттин биринчи күндөн баштап эле балага жакын экенин көрдүм. Мындай мамилени батта түзүп кетет экен. Анан кызымдын дагы Шербетке довериеси болду да. Анан ошонусунан улам экөө бири биринин тилин таап, бат бат кызым айткандай аракет кылып атып эле азыр эми жакшы кишине билип калдык. Музыкант ал өмүрлүк кесип. Бул жолду тандаган адам өмүр бою талыкпай машыгып, өзүнүн чеберчилигин жогорулатуу үчүн билим жөндөмдүүлүгүн өстүрүүсү керек. Ал эми биз улуттук аспаптарыбыз менен дүйнөлүк деңгээлге чыгууга мүмкүнчүлүктөр дагы да болсо алдыда деген ишенчтебиз.